Так, туугандар, ассалам алейкум. Мени көрбөй атасыңарбы, таппай атасыңарбы? Мен өзүм да жоготуп коюп атам, туугандар. Болбосо мен бул машинанын ичиндейм. Ассалам алейкум, жигиттер. А, Kia Sportage эшиги жок экен, жулуп кетишиптирмин. Туугандар, кыскасы, аукциондо жүрөбүз азыр. Могу жерде машиналар даярданып атат аукционго киргенге, розыгрышка. То есть ушул жерден машиналарды текшерет, мотору, коробкасы кандай деп. Дальше ушул жерден уже машиналар аукционго ойнотулган кирет. Мына моуну тартсаң, могулар бар, бүт баары ушул жерде турушат. Бүт баарын аукционду, очередти күтүп, өзүнүн машиналарынын очередтерин күтүп атат. Ичинде аукцион өтүп атат. Мына могу Sportage дагы бар, туугандар, 1.6 EX комплектацияда экен. Комплектациясы өтө бодрый экен, туугандар, и Карфакстагы өтө аз экен. Мына тартсаң экранды, экран тартсаң, экран менен мына ошон. Так, Chevrolet Malibu, 21-жылкы, 10 000 дирхамдан стартовый баасы башталды. Пока кызыл цвет күйүп турат, жашыл жаңы элек, туугандар. Иә, 2800, ооба, доллар менен 2800 доллар болот, туугандар. Мына дагы эле эч ким бербей атат. Мына карасаңар, азыр санап беребиз по факту бүт баарын. Так, 10 000 дирхамды мына, ой, ё мое, мына 2700 доллар турат, эч ким бербей атат. Дагы 2000 дирхам кошту, 12 000 дирхамдан болуп атат стартовый баасы. Ошондой, туугандар, бул жакта аукциондор ошентип өтөт да. Мындай айтканда, машина ойноп берип атканда клиенттерге бүт баары по факту ойнолот, туугандар. Баарыңар по факту көрөсүңөр, видеозвонок менен чалып ойноп беребиз, туугандар. Кимге кызык болсо, кайрыла берсеңер болот. Биз Нурсавто, ой, салон дегендечи, Дубай кызматыңарда. Ассалам алейкум.